Ашқан Дөлен Өмірзақов атындағы стадионға бұрат. Жана бүгін біз 2019 жылдағы Біріккен Араб Эмирлигинде өткен Азия чемпионатынан соң алғашқы рет Қырғызстан құрама командасының расми жолдоштық беттешіне ортоқтош болуыз. Жана бүгін ақшымқарлар өздерінің үйінде Дөлен Өмірзақов мұрынқы Спартак стадионында азыр Палестина ұлттық құрама командасын қабыл жатқан чағы. Азыр толық құрам сіздердің экраныңыздарға шығуда. Алдыңғы күнөттөрдө біз негізгі құрамдыдағы таныштырабыз. Ал эми буга чейин Палестинаны Кыргызстан құрама командасы жеңип жүргөн, тагыраагы эң акыркы беттешти дагы утуп алган. Бүгүн дагы менин оюмча жеңиш Кыргызстан құрама командасынын карамагында болот деген ниетибиз бар. Эми Кудай буйруса деп туралы. Жыйындыкты буйруса 90 мүнөттөн кийин сиздер менен чогуу билебиз. Ал эми оюнда алып баруу кызматыңыздарда мен Нурсултан Турузбеков жана кесиптешим Аклек Жанчиев экөөбүз болобуз. Добрый вечер, дорогие любители футбола. Мы очень рады вас приветствовать на нашем родном стадионе. Стадион имени Дөлена Өмірзақова. Соскучились, честно говоря, мы по нашим футболистам. Очень хорошее впечатление они оставили по ходу своего последнего выступления. Ну и надеемся, что и в этом матче Акшумкар, игроки Акшумкара нас порадуют очень хорошим, атакующим и красивым футболом. Благо, видим на стадионе, если даже и не полностью заполнен стадион, болельщиков немало. И при такой поддержке, конечно, наши футболисты обязаны, наверное, показать сегодня красивый футбол. Есть у нас потери. Не то чтобы потери, они вызваны были очень многие футболисты, которые представляют те чемпионаты, которые находятся от нас далеко, то есть в европейских чемпионатах. Ну и тем не менее мы видим, что стартовый состав нашей команды в этом матче вполне себе любопытный. Осенью стартует у нас отбор на Кубок Азии следующий, также и отбор на чемпионат мира, поэтому очень хочется посмотреть, что из себя на данный момент представляет наша национальная команда и как они будут готовы к старту отбора. Чындыгында Кыргызстан құрама командасы азырынча ушул дүйнө чемпионатына жана 2023 жылкы Азия чемпионатына тандап алуу оюндарына чейин алгачкы жана бизге белгилүү болгон жалгыз гана оюн ушул. Мындан башка дагы беттештер буйруса кийинки убакыттарда болуп калышы мүмкүн. Ортодогу калыстын белгиси менен беттеш старт алды. Анда келиңиздер курамдар менен тааныштыралы. Биринчи болуп коноктордун курамынан баштайлы. Алар тартып алыстан Кыргыз жерине келип отурат. Аларды дагы сыйлоо иретинде биз ушундай кадамга барсак болот. Анда Палестина құрама командасынын дарбазасында 22-чи катар санындагы Рами Хамадан, анары коргоочулар төмөнкүдө 7-чи катар саны менен бул жолу коргонууда Муса Баттат, андан ары 25-чи Саду Абделсалам, 13-чү катар сан менен Муса Фараби жана 2-чи Ахмет Катамиши ойноп жаткан чагы. Ал эми жарым коргонуу бөлүгүндө азыр болсо Нурлан Мурзаевдин сол капталдан атаандаштарын жазгырып өтүүсү бул жолу ийгиликтүү болгон жок. Кечиресиздер. Палестина құрама командасынын оюнчусу бул 21 номердеги Ислам Батрандын аракети оңунан чыкпады. Андан ары жарым коргоочулар жөнүндө айталы. 9-чу катар сан менен бүгүн негизги курамда Тамер Сеям, андан ары 23-чү бул Мохамед Дервиш, 8-чи Мохамед Ямин, 21-чи катар сан менен Ислам Батран ойноп жаткан чагы. Ал эми Чалдыгын эки футболчу бар. Бул 10-чу катар санындагы Саме Мараба жана 11-чи номердеги Ясер Исламе. Ясер Исламе бүгүнкү беттеште таза чалуучунун милдетин аткараарын белгилеп коюшубуз керек. И не зря подчеркивал Александр Крестинин, что сборная Палестины представляет из себя очень крепкий коллектив, и как и наша команда, сборная Палестины представлена игроками, которые в большинстве играют у себя в родном чемпионате. Ну и состав нашей сборной я быстренько озвучу. В воротах Калузбек Акималиев под 13-м номером, 3-й далее
Тамерлан Газубаев, 7-й Турсунали Рустамов, 8-й Азиз Сыдыков, далее Ахлидин Исраилов играет у нас под номером 9. Далее Мурзаев, конечно же, под 10 номером. Мирлан Мурзаев, он же и капитан сегодня. 9-й Бекджан Сагынбаев. Под 9 номером Муралим Ахмедов сегодня также видим в стартовом составе появился. Хайрат Джиргалбекулу, Бахтияр Дүйшебеков и Фархат Мусабеков. Фархат Мусабеков 21-й. Ну а Бахтияр Дүйшебеков, как и обычно, под 20 номером. Давно мы не видели Дүйшебекова, который очень здорово себя проявляет в чемпионате Бангладеша. Ну а тем временем атакует национальная сборная Кыргызстана. Здесь не удается пробить по воротам, но мяч остается у игроков нашей команды. Бекджан Сагынбаев. Не поняли они здесь друг друга с Муралимом Ахмедовым. Ахмедов 15 номер. Небольшая вот путаница по номерам у нас случилась. Конечно же, из-за изменений в составе некоторые игроки поменяли свои номера. Тут же Бекджан Сагынбаев играл под 9 номером, но в этом матче Ахлидин Исраилов играет под 9 номером, ну а Бекджан Сагынбаев играет под 11 номером. Не удается нам провести атаку. Ну и видим, голкипер сборной Палестины выбивает мяч очень далеко. На подборе снова играет игроки сборной Палестины. Неплохо. Мяч оказывается на правом фланге. Ну и далее уже провести атаку палестинцам не удается. Мяч у Казубаева, отдавал передачу длинную на Мирлана Мурзаева. Мурзаев также, несмотря на то, что приехал он сюда, в наш родной чемпионат, выступает он за Дордой, не растерял он свою форму и в очень хорошей форме на данный момент Мирлан Мурзаев находится. Палестина тем временем атакует. Пытался отдать передачу Ясер Исламе. Далее в центр штрафной площади. Нельзя такие атаки пропускать. Бекджан Сагынбаев сегодня так же, как и до этого, играет на левом фланге обороны. Но в этом эпизоде мы видим 11 номер нашей команды не углядел за 11 номером соперника. Ну и Халзбек Акималиев, который наконец-таки вернулся в состав нашей национальной сборной. У него была травма. Именно по причине травмы он не поехал на Кубок Азии. Ну и здесь, в этом матче, то есть на эти сборы, голкипер Абдышаты был вызван. Благо, он имеет опыт выступления за нашу национальную сборную. И, конечно же, попытается в этом матче убедить Александра Крестинина, что он также готов, в случае чего, подменять наших основных голкиперов. Хотя говорить о том, что кто является на данный момент основным голкипером нашей команды, это, наверное, загадка, потому что в очень хорошей форме находится тот же Павел Матяш, либо же Валерий Кашуба. Ну и Халзбек Акималиев, конечно, также неизменно играет в стартовом составе своей Абдышаты. Чындыгында дагы бир мыкты дарбазачы бар. Бул албетте Кыргызстан курама командасы менен жакшы бир оюн көрсөткөн Азия кубогунда Кутман Кадырбеков. Ал ден соолугуна байланыштуу акыркы мезгилдерде спорттон бир аз четтеп жүрөт, бирок жакында гана ал толугу менен айыгып, буюрса оюнга кайткандыгын белгилеп коюшубуз керек. Жок, машыгууларга кайткандыгын айтып коелу. Ал эми ортодогу калыс жөнүндө айта турган болсок, бул казакстандык адис Артем Кучин, ага көмөктөшүүдө бүгүн Евгений Бельский жана Сергей Васютиндер. Баары тең Казакстан Республикасынын өкүлдөрү экендигин дагы биз айтып коюшубуз керек. КПЛда кызмат кылышат. Артем Кучин менен билгенден КПЛ бул Казакстандын премьер-лигасы. Ал мезгилде алдыга чыгарылган пас, бирок бул ирет сол капталдан биздин оюнчубуз топко жете алган жок. Мынакей 7-мүнөт жүрүп жаткан чагы. Муралимжан Ахмедов азыр той үчүн күрөштө ойногондугун көрө алдык. Ал эми, урматтуу мекендештер, биз башта айтып өткөндөй эле, бул эки курама команда буга чейин 5 жолу бири-бирине каршы келген, 3 жолу жааттар
Афка кубагы, тағырағы Азияның Чақырық кубагында ойналып барған болса, екі жолы жолдоштық беттеш өткөргөн, бір жолы FIFA-нын календарына кирген жолдоштық беттеш, ал расмий түрдөгү жолдоштық беттеш болуп эсептелет. Ал эми экинчиси контролдук текшерүү оюну болгондугунда белгилеп коюшубуз керек. Ошол Азия кубагынын алдында ал эч кандай календарга кирбейт. Анткени менен Кыргызстан менен Палестинанын ортосундагы беттеш катары кала берери шексиз. Бул жерде чындыгында оюн эрежеси орой мүнөздө бузулду. Кыргыз футболчусуна каршы ортодогу башкы калыс Артем Кучин эч кандай сарайып кагазын көрсөткөн жок. Палестиналык футболчуга карабастан сөз түрдө ага улуттуу бир эскертүү айтылды деген ойдомун. Бул жерде эч кандай оюн эрежеси бузулган жок. Палестиналыктарда топ көпкө сакталбады. Эми Кыргызстан курма командасынын чалымына ортоктош болобуз. Борбордук бөлүккө чыгарылган пас, бирок кызыл кийимчендер дароо өздөрүнүн ордунда мыкты ойногондугун көрүүдөбүз. Азия кубогу Кыргызстан курма командасы үчүн албетте бир топ жакшы маанайда өттү. Аны баарыбыз тең көрдүк. Жогорку деңгээлдеги оюн Кыргызстан курма командасынын көптөгөн Азия континентинин өкүлдөрүн таң калтырды. Ал мезгилде Мирлан Мурзаев борбордук бөлүктөн кайрылып туруп сокку узаткан. Мирлан Мурзаев бул жерде жакшы мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жибергенине бир аз өкүнүп турган чагы. Ал эми Палестина курма командасынын чындыгында Азия кубогунда жолу болгон жок. 3 беттеш өткөрүп, экөөсүндө тең чыкты. Сирия жана Иорданияга каршы беттеште ал эми Австралияга 3-0 эсебинде жеңилип калды. Тайпадан 2 упай алып 4-орунду алды. Жана Сирия менен кошо мелдештен мөөнөтүнөн мурда четтеп кеткендигин көргөнбүз. Тагыраагы тайпалык баскычтан кийин четтеп кетти. Ал эми тайпадан Австралия менен Иордания чыккан болчу. Ал эми Кыргызстан курма командасы эсиңиздерде болсо жогорку деңгээлдеги оюн көрсөтүп, Түштүк Кореяга каршы жана Кытайга каршы оюнда жеңилгени менен татыктуу бир каршылаштыкты менин оюмча Азиядагы мыкты командаларга каршы көрсөтө алды. Ал эми Филиппин аралдарын утуп, андан кийин Бириккен Араб Эмираттары менен жогорку деңгээлдеги оюн көрсөтүп, жалпы кыргыз бүйөрмандарын, Азия футбол бүйөрмандарынын жүрөгүндө калды десек жаңылбайбыз. Ну и теперь, наверное, пришло время посмотреть, как играет наша команда. Мирлан Мурзаев является нападающим, но настоящим наконечником он, скорее всего, не является наконечником атак. Но в этом матче Мирлан Мурзаев вместе с Рустамовым и Исраиловым, видим, постоянно играет на чужой половине. Сыдыков, Мусабеков и Ахмедов являются полузащитниками. Ну и в обороне у нас в центре защиты играют Казубаев и Душебеков. По флангам Джергалбек Улу и Бекджан Сагымбаев им помогают. Ну и, конечно, любопытно увидеть, как будут подменять друг друга такие игроки, как Мусабеков, Исраилов, Рустамов и Ахмедов. Потому что каждый из них может сыграть и в полузащите, могут они сыграть также и на фланге, может быть, нападения. Но мы зачастую за эти 10 минут увидели, что Мурзаеву впереди в большинстве случаев помогают как раз-таки Исраилов и Рустамов. Эдакая каталонская расстановка, можно сказать, 4-3-3. Ну и эта расстановка может отчасти меняться, потому что и Рустамов, и Исраилов, как уже отмечалось, могут оттягиваться назад в полузащиту. Впереди могут оставаться Мурзаев и, например, Мусабеков. Ну а Сыдыков и Ахмедов играют сегодня центральных полузащитников. У мяча Ахлидин Исраилов. Очень такое удобное стандартное положение для игрока, который обладает левой ногой. Ну и все знают, что Исраилов обладает очень хорошим дальним пасом. Посмотрим. Есть заброс на ближнюю штангу, но все-таки успевают защитники сборной Палестины мяч выбить на угловую. И еще один стандарт ожидает наших футболистов. По ходу выступлений футбольного клуба «Дурдой» в рамках Кубка АФК в своем интервью Александр Крестинин отмечал, что его игроки не могут отойти от эйфории после Кубка Азии. И мы надеемся, что эта эйфория как раз-таки сегодня нашим игрокам поможет победить в этом матче и подарить нашим зрителям прекрасное настроение. Прекрасная погода стоит, футбольная настоящая. Ну и этим матчем, конечно,
очень многих любителей футбола порадовала наша федерация, устроив такую встречу ранним летом. Заброс на штрафную площадь тем временем со стороны Ахледина Исраилова. Еще одна неудачная попытка. Ну и мяч уходит за пределы поля. Конечно, этот матч не несет большой ответственности. Это не Кубок Азии и тем более не отбор на чемпионат мира. Это всего лишь попытка посмотреть на свои кадры. И появление таких игроков, как Акималиев, Муралима Ахмедова в стартовом составе, Турсунали Рустамова. Это о многом говорит на самом деле, и Александр Крестинин этими перестановками дает знать своим игрокам, своим резервистам, что он на них также рассчитывает и надеется. И мы также очень рады увидеть Рустамова, того же Ахмедова, либо же Сыдыкова в стартовом составе нашей национальной сборной. Сыдыков уже полгода выступает в Иране, в чемпионате Ирана, и судя по тому, как он на данный момент играет и как он выступает, в неплохой форме находится на данный момент 8-й номер сборной Кыргызстана. Не удается провести нашим игрокам что-либо дающее, наверное, опасные моменты, но тем не менее видим, за небольшим преимуществом нашей сборной игра протекает на данный момент. Бұл беттеш, әлбетте, ешқандай бір чоң мәнеге ие болбосо дагы FIFA-нын календарына кирген ойындардың қатарына кирет. Демек, FIFA-нын рейтингинде саналат. Андыктан бүгүнкү беттеште жеңишке жетүү маанилүү. Ал эми июль айында буйруса күздө боло турган тандоо баскычына карата чучук кулакка балким бул беттештин жыйынтыгы таптакыр маани бербей калышы дагы мүмкүн. Азыр бул жерде палестиналык футболчуга каршы оюн эрежеси бузулган. Ал эми Кыргызстан курама командасында оюндоо мүмкүнчүлүгүн алган жаңы оюнчулардан бул Гүлжигит Алыкулов, албетте азыр Беларусь өлкөсүндө Неман клубунда өзүн жогорку деңгээлде көрсөтүүдө. Жана курама командага менимче татыктуу түрдө чакырылды бул футболчу. Жаш, келечеги бар, потенциалдуу оюнчу десем жаңылган болбойм. Палестиналыктардын сейрек кездешкен чагылдарынын бири. Бирок Алыкулов бүгүнкү беттеште талаадан орун алабы же жокпу али белгисиз. Бирок жолдоштук беттеште тагыраагы FIFA-нын календарына кирген оюнда сөзсүз түрдө 6 алмашуудан көп болбойт. 6 алмашуу бул максимум. Азыр жакшы пас жана мүмкүнчүлүк өтө жогорку деңгээлде болчу. Бирок Турсунали Рустамов бул жолу топко жете алган жок. Жок, бул Ахледин Исраилов, урматтуу мекендештер. Ахледин Исраилов Азия кубогунан соң жаңы клуб тапкан, Өзбекстандын Алмалык командасына өттү деген сөздөр айтылган болчу. Бирок Ахледин ал жакта эмнегедир таптакыр оюнду деле көрсөткөн жок. Натыйжада азыр жаңылбасам Малайзия өлкөсүнүн 2-чи дивизионундагы командага кетти. Менимче Исраиловго Малайзиянын 2-чи дивизиону акча табуудан башка эч нерсени бербеши мүмкүн. Себеби Малайзия өзү баарыбыз билебиз, футбол жаатында ашып кетсе Кыргызстан менен тең келиши мүмкүн, андан аша албайт. Андыктан Исраилов ал жакта менимче прогресс алуу үчүн эмес, балким башка максаттары үчүн жүргөн болушу мүмкүн. Бирок агенттери бар, агенттер Малайзия чемпионатын карайт, андыктан ал жактан деле жакшы клубка өткөнгө мүмкүнчүлүк бар. Эми Азиянын деңгээлиндеги оң капталдан чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгү азыр акырындап жаралып барууда. Кыргызстандыктар топ менен жакшы дуал аркылуу мыкты пас болду. Борбордук бөлүктөн бул ирет Муса Беков. Оң капталдан чабуул, борбордук бөлүккө чыгарылган пас, эч кандай кыйынчылыксыз палестиналыктар топты өздөрүнүн карамагына оодарып алышты. Ал эми Козубаев, Дүйшөбеков азыр өздөрүнүн оюндарын абайлаш керек. Калысбек мындай жерде кошумча соккуга жетишип кала турган болсо атаандаш, анда гол жаралып калышы мүмкүн. Козубаев, Дүйшөбеков, Сыдыков, Рустамов, ушул
Азия кубогунан соң өздөрүнүн карьерасын азыр башка өлкөнүн чемпионаттарында улантып жаткан чагы. Эми өтө күчтүү чемпионат болбосо дагы жакшы финансылык жактан колдоосу бар клубтардын катарында жүрүшөт. Итак, тем временем 18-я минута встречи. Владение. По владению у нас имеется преимущество, но пока моментов игроки сборной Кыргызстана создать не могут. Хотя есть очень хорошие задумки. Вот, например, передача длинная в сторону Кайрата Джиргалбекулы. Наверное, самый скоростной футболист в составе нашей команды. Передача далее следует в сторону Ахмедова. Ну, Ахмедов не такой игрок, который может побороться в плане физики, но все знают сильные стороны Муралима Ахмедова. Очень тонкий, на самом деле, футболист, умеющий отдавать очень хорошие передачи. Но пока свои сильные стороны игрокам нашей сборной показать не удается. Турсунали Рустамов, который вернулся к себе на малую родину. Родился он под Бишкеком, под Карабалтой на самом деле, но уехал он в чемпионат Таджикистана, в Худжант. И в составе Худжанта также Турсунали Рустамов выступает очень здорово. И не зря он снова был вызван в нашу национальную сборную и в этом матче попал в стартовый состав. Конечно, может не хватать у нас таких футболистов, как Виталий Люкс, Эдгар Берхард, либо же Виктор Майер, но и без них наши игроки в последние, наверное, 2 года набрали очень хорошую форму. И, конечно же, итогом всего этого, итогом прогресса за последние несколько лет нашей сборной стало выступление на Кубке Азии. Тем временем Палестина атакует. Посмотрите, как здорово себя проявляет в этом эпизоде 9-й номер сборной Палестины Тамир Сейям. Сразу двоих он на фланге накрутил. И Кайрата Джиргалбекулу, и Турсунали Рустамова. И вследствие этого Рустамов вынужден был свалить. И очень опасный стандарт будет у ворот Калыса Акималиева. Вот стандарты могут быть слабой стороной таких команд, как сборная Кыргызстана, либо же тех команд, которые играют на одном уровне с нашими. Ну и посмотрим, что могут придумать игроки сборной Палестины. Скорее всего, будет высокий заброс на штрафную площадь. Турсунали Рустамова нам показывает. Ну и видим, Тамир Сейям сам решил исполнить этот стандарт. Трибуны умолкли. Заброс очень опасно. На ближней штанге здесь чуть было не дали пробить поворотом игроку сборной Палестины. Но разобрались наши футболисты. Еще одна передача на левый край. Сейям снова. Тамерлан Гузубаев против него играл. Калыспек Акималиев мяч в руки спокойно забирает. Пытается начать он быструю атаку своей команды. Отдает передачу на левый фланг Бекджан Сагымбаев. Ну и неточная передача со стороны Бекджана. Очень хорошие крайки. У нас на самом деле очень хорошие латерали. Сагымбаев и Кайрат Джиргалбекулу. Оба игрока представляет Дордой. После назначения Александра Крестинина очень часто приходилось, конечно, сталкиваться с тем, что в социальных сетях, либо же в других мессенджерах обсуждались такие моменты, как что тренер работает, главный, то есть Александр Крестинин работает в клубе, также и в национальной сборной, и, конечно же, будет вызывать в национальную сборную игроков того клуба, где он работает. На самом деле это общемировая практика, и такие нюансы, они могут давать плоды. Стоит, наверное, вспомнить Испанию 2010 года и Барселону, либо же и другие примеры. Масса примеров, когда человек, то есть игроки, представляющие один клуб для национальной сборной, могут сделать очень многое. И наоборот, как раз таки для нашей сборной, наверное, работа Александра Крестинина в столичном Дордое дает плоды. Потому что, наверное, 70% в составе национальной сборной игроки, они представляют как раз таки бишкекский Дордой.
Тем временем, видим, игроки сборной Палестины начали себя чувствовать более уверенно. Привыкли они, наверное, к стадиону. Тем более у нас высокогорье, и высокогорье может сыграть особую роль. В футболе, наверное, нужно вспомнить недавний матч сборной Турции и сборной Франции. Сборная Турции не зря проводит матчи в высокогорье. И, конечно, это тоже дает определенные плоды. Бекжан Сагымбаев. Неплохо. Отдает передачу назад. Тамерлан Козубаев. Через центр. Хайрат Джергалбекулу. Неудобная была передача, и Хайрат не сумел мяч толком остановить. Газон на самом деле улучшился. В начале весны мы видели, в каком состоянии был газон на нашем центральном главном стадионе, но сейчас к июню месяцу мы видим, газон в довольно неплохом состоянии находится. Чындыгында мартта болгон клубтар аралык Африка кубогунун оюнда көргөнбүз. Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо оюн өткөрүүнүн менимче кереги жоктой көрүнгөн. Андан кийин менимче шара көрүлдү окшойт. Анын үстүнө жаз дагы келди, жай дагы келди дегенде чөптөр өсүп азыр менимче талапка жооп берет. Дүйнөлүк стандартка жооп бербесе дагы футбол ойногонго болот. Кыргызстан курама командасынан балким сиздер сурашыңыздар мүмкүн, эмнеге Кичин жок, эмнеге Байматов жок, эмне үчүн негизги курамда ойногон Берхард, Люк сыяктуу мыкты оюнчулар жок деп азыр ушул чалдан сөз улантабыз. Рустамов пас бериш керек батыраак. Жакшы, Ахледин мыкты пас, жана Ахледин Исраилов сокун узатууга чейин жетишкен жок. Ылдам каршы чабуулга палестиналыктар чыга албады. Жана кайрадан борбордук бөлкө чыгарылган пас. Ой. Бул жерде олуттуу бир жаракат алды окшойт биздин футболчубуз Ахледин Исраилов. Ден соолук каалайбыз. Ошондой эле негизги курамдагы оюнчулар жөнүндө айта турган болсок, кээ бири жаракатына байланыштуу, мисалы Азамат Байматов жаракатына байланыштуу Азия кубогуна дагы барган эмес. Андан кийин Дордой командасын ойноп жүрдү, бирок акыркы мезгилде кайрадан бир аз анын ден соолугуна маселелер барбы же Александр Кристинин аны олуттуу делинген клубтар аралык Африка кубогуна даярдап ошол жака калтырууну чечтүү. Айтор Байматов таптакыр курама команданын тизмесине алынган эмес. Андан сырткары Кичин жөнүндө айта турган болсок, Орусия премьер-лигасы жакында гана жыйынтыкталды. Тилекке каршы Валерий Кичин оюн алып барган Енисей командасы турнирде өтө начар жыйынтыктап эң акыркы орунду ээледи. Бирок бул менимче Кичиндин күнөөсү эмес, бул жалпы команданын күнөөсү. Ал эми Валерий Кичин эң башкысы сезондогу командасынын эң мыкты футболчусу болуп табылды. Бул кыргыз футболу үчүн абдан жакшы жаңылык. Андан сырткары Валерий Кичин белгилүү авторитеттик ошол Европадагы Хускорет аттуу сайт бар. Ошол сайттын белгилеши боюнча РПЛдын, Россия премьер-лигасынын 2018-2019 жылкы сезонундагы эң мыкты денген футболчулардын катарына кирип, символикалык курама командага киргендигин дагы биз белгилеп коюшубуз керек. Бул дагы болсо Кичиндин мыктылыгынан кабар берет. Балким Валерий Кичин кийинки сезонду буга чейин айтылып жүргөндөй, балким Ахмат, Крылья Советов же дагы башка клубда улантышы толук ыктымал. Азырынча Орусияда трансферлер кандай болуп жаткандыгы жөнүндө маалыматыбыз көп жок. Жаңы гана сезон бүткөндүгүнө байланыштуу эле ал тема көп козголо элек. Азыр келиңиздер буштан чыгарып берүүгө ортоктош бололу. Фархат Мусабеков топтун жанында. Фархат Мусабеков көтөрүлгөн пас жана мүмкүнчүлүк бардай көрүнгөн. Тамерлан Козубаев бир аз өтүп кетти. Андан кийин чабуулду улантууга мүмкүнчүлүк бар эле. Бирок бул ирет палестиналык коргоочулар өз учурунда тоскоолдук жараткандыгын көрдүк. Мирлан Мурзаевке. Мирлан Мурзаев учурда Дордой командасында ойноп жаткан чабуулчу. Дагы эле атаандаштарынын айып баянтына чыгарып берген пас.
бул жолу жакшы. Нуреддин Ульт Алинин шакирттери өздөрүнүн айпаянтынын ичинде мыкты пас алмаша алды. Ал эми Виталий Люкс жана дагы кимди айттым? Виталий Люкс ошондой эле Кыргызстан курама командасына чакырып албай калган Байматовду айттым, кичинде айттым. Люкс болсо ал жакта да сезон жаңы гана жыйынтыкталды. Люкс кийинки беттештерге менимче келип калат деген ойдобуз. Азыр кайрадан борбордук бөлүккө чыгарылган пас, кайрадан буштан чыгарып берүү болот. Андан сырткары биз белгилүү өткөн Эдгар Бернхард команда алмаштырды. Биз маалымат иретинде айтып өтүшүбүз керек. Польшанын ТХ командасынан азыр ушул Малайзиянын командасына өткөндүгүн белгилеп коюшубуз керек. ТХ менен анын түзгөн келишими жыйынтыкталгандыгына байланыштуу. Борбордук бөлүккө чыгарылган пас, мүмкүнчүлүк бар, алыс карабатан сокку узатылууга жана коргоочу бул иретте өз ордунда болуп чыкты. Анткени менен борбордук бөлүктөн кайрадан кыргыз футболчулары топко жетишкен, бирок чабуулду улантуу мүмкүн болгон жок. Неплохо пока выглядит наша сборная. Прошло уже примерно полчаса, и за эти полчаса наша команда оставляет неплохое впечатление, давит игроки нашей сборной. И если же все так и продолжится, недалек час, когда мяч все-таки залетит в ворота Рами Хамада. Под 22-м номером сегодня в воротах сборной Палестины стоит Рами Хамада. Как уже отмечалось, большое количество футболистов, они представляют как раз-таки внутренний чемпионат, и это может стать своего рода преимуществом для этой команды. Ну а также это может стать и проблемой, потому что все зависит от уровня национального чемпионата. Уровень нашего кыргызского чемпионата был не самым хорошим, честно говоря, но с этого сезона, кажется, какие-то шаги для того, чтобы улучшить качество нашей премьер-лиги. Работы ведутся к этому, и вместе с нашей национальной сборной наш национальный чемпионат должен прогрессировать. Тем временем чуть было не обрезал свою команду защитник сборной Палестины. Муралим Ахмедов уже был готов убежать к воротам, но в подкате против него очень грубо сыграл 24-й номер сборной Палестины. И таким образом будет еще один стандарт в пользу нашей команды. Бахтияр Душебеков у мяча. Душебеков универсальный футболист, может сыграть он и в центре полузащиты, может сыграть опорника. Как раз таки он играет центрального полузащитника в составе своей клубной команды. Ну а на протяжении уже очень многих сезонов очень любит Александр Крестинин использовать 20-го номера нашей команды в центре защиты. Игрок, который обладает очень хорошим первым пасом. И если один из центральных защитников обладает хорошим пасом, это тоже преимущество для команды. Именно из-за хорошего паса Душебекова применяет в центре защиты. Удар Бахтияра, рикошетом от стенки мяч прилетает в ворота и будет угловой. Вот он на ваших экранах, один из самых, наверное, любопытных футболистов нашей сборной, Бахтияр Душебеков, которому есть еще куда расти. Если он также не будет сбавлять обороты, то радовать он должен нас в составе нашей национальной сборной долгое-долгое время. Заброс еще один. Высокий со стороны Фархата Мусабекова. Муралим Ахмедов. Еще один пас, удар и гол! Турсунали Рустамов открывает счет в этом матче. Турсунали Рустамов мына ошентип кайрадан эле баш менен тагыраагы жөнөкөй эмес алтын башы менен урматтуу мекендештер Палестина курама командасына биринчи голду киргизүүдө. 31-мүнөттө мына эсеп сандары ачылды. Эң башкысы эсепти кыргыз футболчулары ачты. Азыр сөзсүз түрдө менимче режиссерлор кайталоодон көрсөтүшү керек. Турсунали Рустамов эсиңиздерде болсо Кыргызстан курама командасы менен Бириккен Араб Эмирлиги ойногон беттеште дал ушул футболчу
соңку секундаларда жалпы кыргыз элине үмүттөрдү жандырган болчу. Азыр көтөрүлгөн пастагы мыкты болгон, бирок кичинекей бир аралыкты тапты деп айтсак дагы болот. Бул жерде Турсунали Рустамовдун чоң чеберчилигин биз сөзсүз түрдө белгилеп коюшубуз керек. Ал эми өткөрүп берүү, чыгарып берүү бул жолу 15-номердеги Муралимжан Ахмедовдун карамагынан болгондугун белгилеп коюшубуз зарыл. Бул эки оюнчу буга чейин бир топ убакыт Оштун Алай командасынын катарында ойношкон. Демек бири-бирин жакшы түшүнөт деп айтсам дагы жаңылган болбойм. Жана алар бүгүн гол киргизишти. Негизинен Кыргызстандын күчтүү командаларынын бири болуп эсептелинген Алай клубунан бир гана футболчу чакырылды курама командага. Бирок Алай командасынын эски оюнчулары курама командада көп эле. Мисалы, мынакей эки футболчуну мен азыр гана белгилеп өттүм. Андан сырткары Алай командасына ойноп келген футболчулардын катарында мынакей азыр алмашуудан чыга турган футболчулар дагы жок эмес. Ал эми Кыргызстан курама командасынын негизги оюнчулары Дордой командасынын кураларындагы биз белгилеп коюшубуз керек. Азырынча Дордой КПЛда экинчи команда. Алайдан кийин келүүдө, ага карабастан Кристинин негизги курамды да ушул Дордойдон тандайт. Азыр мыкты пас, бирок бул ирет топ Ахледин Исраиловго чейин жеткен жок. Эми чабуул кайрадан Палестина курама командасынын аткаруусунда жакшы пас жана Ахматалиев бул ирет куткарып калды. Андан кийин палестиналык футболчунун колуна топ тийгенде көрүндү, бирок бул жерде топту көрбөй калды окшойт. Ал таптакыр башка жакты карап турган, ошого байланыштуу калыс тышкырыгын жаңырткан жок. Оң капталдан уюштурулган кезектеги чабуул, борбордук бөлкө чыгарылган пас, батыраак жоготуш керек топту, себеби палестиналыктар азыр жакшы дем менен чабуулга чыккандай көрүнгөн. Азыр болсо Мирлан Мурзаевдин уюштурган чабуулуна ортоктош болобуз. Же бул Мирлан Мурзаев сол капталдан жүрүштү өнүктүрүүдө. Мирлан топту алдырган жок, бирок чабуулду жогорку деңгээлде уланта албады. Мурзаев мынакей бүгүн капитандык милдетти аткарып жаткан чагы. Буга чейин Байматов, андан кийин Кичин, Бернхард сыяктуу футболчулар капитандыкты Александр Кристинин келгенден бери алып жүрүшөт. Бирок мына алгачкы ирет Мирлан Мурзаевдин ушундай мүмкүнчүлүктү алгандыгын белгилеп коюшубуз керек. Муралимжан Ахмедов мынакей сиздердин назарыңыздарда сол капталдан чыгарган пасы бүгүнкү беттештеги алгачкы голго алып келди. Азырынча Кыргызстан курама командасы абдан бир ишенимдүү оюнду көрсөттү. Бул биз үчүн эң башкысы. Топ палестиналыктарда. Жана мыкты жазгыруу. Ой! Не деген пас, эмне деген коргонуу. Бактияр Дүйшөбеков бул жерде ката кетирди. Чындыгында Бактияр Дүйшөбековдун катасы деп айтпайм. Борбордук коргоочулар каякты карап турат деген сөз жаралат. Себеби жалгыз өзү калды. Бүгүн Кристинин ушундай өзгөчө курамды чыгарган. Негизинен коргоочумун деген оюнчулардан буга чейин ойноп жүргөндөрдөн бир эле Козубаев бар. Бир эле Козубаев таза коргоочу. Калганы Дүйшөбеков бул коргонуу өңүтүндөгү жарым коргоочу болчу буга чейин. Балким ал позициясын мынакей жаңыдан борбордук коргоочуга өткөрүүдө. Жыргалбек уулу жана Сагынбаевтер былтыркы жылы эсиңиздерде болсо чабуулдук өңүттөгү позицияда ойношуп келген. Быйыл мынакей коргонууга өтүшүп латераль кызматын аткарып жаткан чагы. Эми Жыргалбек уулу дагы Сагынбаев дагы коргонууда туруп калбайт. Экөөсү тең кез менен чабуулга барып турат. Бул эки оюнчунун позицияларын Александр Кристинин өзү алмаштырып, бул эки оюнчуга ушундай позицияны таап бергендигин белгилеп коюшубуз керек. Ал эми борбордук коргоочулардан Курсанбек Шератов курамга алынган эмес. Дүйшөбеков бул балким мындан ары эми борбордук коргонууда ойношу мүмкүн. Жакшы пас. Жакшы, андан ары деле чабуулду өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк бар.
Кыргызстан құрама командасының жүріші тоқтойлық. Байқай тұралы. Қайрат. Артқа ойнойд. Екінші толқындағы жүрішке ортоқтош болуыз. Топқа жетішсе болот. Топқа жетті бұл рет. Ахледин Исраилов. Борбордық бөлікке шығарылған пас. Жана борбордық бөліктен соққы ұзатушы позицияда бұл рет ешкім жоқ болып шықты. Завершается у нас 37-я минута. Не очень-то и много времени остается до завершения первого тайма. Очень хорошую голевую атаку смогли провести игроки нашей команды. Всегда удивлялся тому, как Турсунали Рустамов умеет находить моменты. Вроде бы невысокий футболист, но большинство своих мячей он забивает как раз-таки со второго этажа. И в этом эпизоде, то есть в эпизоде с забитым мячом, Турсунали Рустамов еще раз подчеркнул, что он очень хорошо умеет открываться и умеет находиться там, где больше всего нужно. И сразу же, конечно, вспоминается его забитый гол в ворота сборной ОАЭ на Кубке Азии, когда он на последних минутах сумел счет сравнять. Қазір көрермандардың Қырғызстан деген сүрөндөрүнө ортоктош болуудабыз. Бұл эми жолдоштук беттеш алдыда күз айларында буюрса расмий дүйнө чемпионатына тандоо жанынан сырткары палестиналыктардын уюштурган кезектеги чабуул сокку менен жыйынтыкталды, бирок коргоочуларга тийип чырпы өткөндүгүнө байланыштуу андай деле кооптуу болгон жок. Буюрсам ошол күз айларында расмий беттештерде көрөрмандар стадионго тола келип, адаттагыдай эле жогорку деңгээлдеги колдоону көрсөтөт деген ниетибиз бар. Хотелось бы, конечно, увидеть игру за нашу национальную сборную таких футболистов, как Гульджигит Алыкулов. Тем временем атака. Голевая могла стать у нашей команды. Хороший заброс за спину защитником получился здесь у Азиза Сыдыкова в сторону Мирлана Мурзаева. Но Мурзаев не сумел до мяча дотянуться. Гульджигит Алыкулов, Адилджон Абдрахманов, Али Мардон Шукуров. Еще один молодой талантливый футболист имеется сегодня в заявке. Эрнест Батырканов, также молодой нападающий. Ну и Андрей Долженко и Александр Мищенко. Эти два игрока впервые были вызваны в состав нашей национальной сборной взрослой. Ну и, конечно, также и Долженко, и Мищенко хотелось бы увидеть на поле. Александр Мищенко совсем недавно получил гражданство Кыргызстана. Он был гражданином Германии, воспитывался, как вы знаете, в составе Боруссии из Мönchengladbach, но уже третий год он играет здесь у нас за Дордой. И получил совсем недавно, как уже отмечалось, гражданство и имеет сейчас уже полное право выступать за нашу национальную сборную. Любопытная история была, конечно, перед тем, как Александр Крестинин начал вызывать нашу сборную таких футболистов, как Виталий Люкс, либо же Эдгар Бернхард. Сам Люкс, либо же Бернхард, они родились здесь у нас в Кыргызстане, но уже очень давно они уехали в Германию. И когда они поняли, что выступление за национальную сборную какой-либо страны может дать им какие-то льготы именно в плане выступления за свою клубную команду, то в этом случае они сразу же связались с нашей федерацией и начали выступать за нашу национальную сборную. И это тоже дало плоды. На самом деле, вместе с уровнем таких игроков, как Люкс, Майер, вырос уровень нашей национальной команды. Не удается снова отдать точную передачу Бекджану Сагынбаеву. Очень много, конечно же, поспешных решений. Фархат Мусабеков отдавал передачу. Ну и понятно, что при такой поддержке трибун игроки нашей сборной хотят как можно чаще бить по воротам и как можно больше забить в ворота соперника и порадовать публику. И не зря Мирлан Мурзаев, капитан нашей сборной, в своем предматчевом интервью отметил, что они соскучились по нашим болельщикам, и это все взаимно. Как реально болеют наши болельщики, это можно понять. Каждый эпизод они встречают очень громко, каждое удачное действие каждому удачному действию наших футболистов аплодируют. И это тоже говорит о том, что болельщики с каждым годом, наверное, все больше
начинают верить и начинают любить нашу национальную команду. И наша команда отвечает также взаимностью. И это очень здорово. На самом деле, после выступления на Кубке Азии, после удачного, несомненно, выступления на Кубке Азии прошедшем, мы все надеемся, что уровень нашей команды будет расти, и внимание к футболу и вообще в целом к спорту в нашей стране увеличится. Обещали стадион. Ну и посмотрим. Посмотрим, будет ли этот стадион. Тем временем атака опасная может получиться. Также видим и в составе наших соперников очень много футболистов, которые могут допускать вот такие вот оплошности. Халузбек Акималиев успокаивает своих игроков и, конечно же, не спеша он будет вводить мяч в игру. 43-я тем временем минута встречи. Халузбек Акималиев. Может быть, и Александр Крестинин будет делать изменения после первого тайма. Почему бы и нет? Потому что это контрольная встреча, товарищеская встреча. И такие встречи, они даются для того, чтобы делать какие-либо любопытные перестановки и проверять резервы. Мирлан Мурзаев здорово накрутил соперника, входит в штрафную площадь. Фархат Мусабеков, ну зачем так ставить корпус? И физически очень одаренные футболисты сборной Палестины. Не зря это отмечал Александр Крестинин, и не зря мы также в начале нашего репортажа отмечали, что в плане физики палестинцы очень сильны. Шындыгынан негизинен араб өлкөлөрүндөгү футболчулардын баары тең эле физикалык жактан мыкты болушат. Ошол эле Сирия, андан сырткары күчтүү болуп жүргөн Араб Эмирлиги жана башка командалар. Айрыкча катарлыктар. Азыр сол капталдан уюштурулган чабуул. Бул ирет палестина футболчуларды кайрадан эле өзгөчө мүмкүнчүлүк пайда болгон жок. Турсунали Рустамов инкубеттердеги жалгыз голдун автору, топ чыккан жок. Оюнду улантууга мүмкүнчүлүк бар. Андан сырткары физикалык жактан мыкты болгондон сырткары араб футболчулары көп учурда өтө орой ойношот. Буну байкап жүрөбүз. Менимче барыңыздар эле билсеңиздер керек. Бир аз жөнөкөй бесересир орой тилде айтканда бир аз ушинтип копол оюндарды дагы алып барат. Азыр топ менен Кыргызстан курама командасы. Сол капталдан кийинки чабуул Муралимжан Ахмедов атаандашын жазгырып мыкты пас. Бекжан Сагынбаев менен Фархат Мусабеков. Борбордук бөлкө чыгарылган топ. Андан ары эч ким сокуну узатууга мүмкүнчүлүк таппады. Оң капталдан уюштурулган чабуулга ортоктош болобуз. Борбордук бөлүктө азырынча топ Турсунали Ахлидин, Турсунали Рустамов. Жакында гана Тажикстандын чемпионатында абдан бир борбордук беттеш орун алды. Анда жергиликтүү эки команда, тагыраагы Тажикстандын мыкты командалары Куджант менен Истиклол командасы кез келип, анда Турсунали Рустамов ушундай позициядан абдан бир тогуз голдун бирин киргизген. Балким бүгүнкү беттеште дагы ошондой болуп калышы мүмкүн. Буга чейинки киргизген голу деле мыкты болгондугун биз кошумчалап кетишибиз керек. 1 мүнөт убакытты кошуп берген экен ортодогу казакстандык калыс Артем Кучин. Азыр палестиналыктардын чабуулу борбордук бөлкө чыгарылган пас жана Калысбек Акималиев. Бул ирет кыскартып келип аралыкты өз учурунда топту сактап калууга жетишти. Дагы да болсо палестиналыктар чабуулду өнүктүрүшү мүмкүн эле. Мына топту тартып алган Фархат Мусабеков ага каршы оюн эрежеси бузулду жана кезектеги Сараев кагаз. Мен эсептей деле албай калдым. Канчанчы экинчи же үчүнчү Сараев кагаз палестиналыктардын. Ошол эле мезгилде Кыргызстандан дагы бир футболчу Сараев кагазды алууга жетишкен. Азыр эркин абалда турат топ. Мен оюмча топту оюнга кошоор замат. Ортодогу калыс ышкырыгын жаңыртышы мүмкүн. Жок, ага чейин эле ышкырыкты жаңыртты жана
Кыргызстан Палестина ортосундагы болуп жаткан беттештин биринчи таймы жыйынтыкталды. Эсеп сандары азырынча 1-0. Турсунали Рустамовдун жараткан голунан кийин Кыргызстан алдыда келе жаткан чагы. Урматтуу мекендештер, эч кайда алыстабай туруңуздар. Появился на поле. Через некоторое время мы узнаем, вместо кого он появился. Ну и также видим, есть замена в составе у нашего соперника, в составе сборной Палестины. Разберемся мы попозже, что да как. Ну и сделаем небольшое резюме первого тайма. Неплохое в целом впечатление оставили наши футболисты. Очень хороший атакующий футбол со стороны наших игроков мы увидели. Один забитый мяч со стороны Турсуналы Рустамова. Ну и пока, соответственно, счет 1-0 в пользу сборной Кыргызстана. Ну и посмотрим на вторую 45-минутку, что же случится у нас на поле. Конечно же, никому неизвестно. Ну и должны наши футболисты постараться играть в таком же ключе, как и в первом тайме. Атакует наша команда. Мирлан Мурзаев оставляет мяч на Ахлидина Исраилова. Не удается эту интересную задумку исполнить. Ну и возвращается мяч к нашим футболистам. Бахтияр Душебеков. Увереннее нужно выступать в таких эпизодах. Ну и видим, от греха подальше Бахтияр Душебеков мяч выбивает за боковую линию. Бекджан Сагымбаев дал себя обыграть. И далее следует передача на штрафную площадь. Удар, рикошет. И только чудо помогает нашим игрокам не пропустить, потому что была серия рикошетов. Ну что же случилось с нашими игроками в начале второго тайма? Хайрат Джергалбекулу ошибается. Долгая атака наших соперников. Удар следует по воротам. Рикошет. Мяч оказывается в руках у нашего голкипера Калызбек Акималиев. 13-й в воротах. 3-й Тамирлан Газубаев. 20-й Бахтияр Душебеков. 8-й Азиз Сыдыков. 15-й Муралимджан Ахмедов. 21-й Фархат Мусабеков. 11-й Бекджан Сагынбаев. 18-й Хайрат Джергалбекулу. 9-й Ахлидин Исраилов. 7-й Турсунали Рустамов. 10-й Мирлан Мурзаев. Ну и под 23-м номером Ислам Шамшиев появился на поле. Пока неизвестно, вместо кого здесь, видимо, ошибается Муралим Ахмедов. Очень здорово начинают второй тайм игроки сборной Палестины. Конечно же, они попытаются счет сравнять. Ну а игрокам нашей национальной сборной нужно попытаться этот стартовый натиск свести на нет. Потому что долго так длиться не может. Мирлан Мурзаев уходит от двоих соперников. И нужно забивать Мирлану Мурзаеву. Выходил он уже 1-1. Но голкипер соперника, вовремя выйдя из ворот, мяч забирает в свои руки. Рами Хамада, 22-й в воротах, 7-й Муса Баттат. Это состав Палестины. После этой атаки я продолжу. Фархат Мусабеков, Турсунали Рустамов, рикошет и угловой. Воспользуюсь я этой паузой и продолжу озвучить состав наших соперников. 7-й Муса Баттат, 25-й Сааду Абдел-Салам, 13-й Муса Фарави, 2-й Ахмед Катамиши, 23-й Мухаммед Дервиш, 10-й Саме Мараба, 8-й Мухаммед Ямин, 21-й Ислам Батран, 11-й Ясер Исламе и 9-й Тамир Сея. Обслуживает сегодня этот матч в качестве главного арбитра Артем Кучин из соседнего Казахстана. Евгений Бельский и Сергей Валютин ему помогают с флангов. Угловой у ворот соперника. Не самый высокий заброс. И пяткой играл в этом эпизоде Турсунали Рустамов. Отправлял мяч далее. Еще одна подача. Удар и гол! Бекджан Сагымбаев забивает второй мяч нашей команды и дарит вот такие вот эмоции не только своим болельщикам, но и нам с моим коллегой Нурсултаном Турузбековым. Урматтуу мекендештер, Бекджан Сагымбаев ошентип экинчи таймдын башында эсеп сандарын 2-0 жеткирген чагы ак шумкарлар ишенимдүү түрдө алдыга чыгууда. Албетте биз ушул нерсени күткөнбүз. Чындыгында курама команда оптималдуу курамда чыккан жок. Көптөгөн негизги курамдагы оюнчулар жок болду деген сөздөр айтылган. Ага карабастан биздин оюнчуларыбыз азыр
коюлган тапшырманы аткарууда. Караңыздарчы, кайрадан эле баш менен узатылган сокку. Балким Рами Хамада бул жолу дарбазачы токтотуш керек эле топту. Бирок, урматтуу мекендештер, баш менен узатылган соккулар абада келет. Мындай топторду дайым эле токтотуу мүмкүн эмес. Себеби коргоочулар да бул жолу бул жерде жыш жайгашкандыгына байланыштуу. Алар дарбазачыга өз учурунда тоскоолдуктарды дагы жаратып коюшу толук ыктымал. Ана ошентип биздин курам ишенимдүү түрдө алдыга чыгууга жетишти. Эми эң башкысы топту өткөрбөстөн мындан ары дагы оюнду жогорку деңгээлде улантуу зарыл. Ал эми Палестина курама командасынын башкы насаатчысы Нуриддин Ульт Али, анын дагы койгон тапшырмасы бар экендиги шексиз. Экинчи таймда абалды өзгөртүүгө азыр уюштурулган чабуул. Мурайымжан Ахмедов артка, Фархат Мусабеков, кайрадан Ахмедов. Бул жолу жанындагы өнөктөшү менен пас алмашкан, жакшы өткөрүп берүү, дагы бир пас жана дарбазачы бул ирет бир аз алаңдай түштү. Анткени менен Мирлан Мурзаев бул ирет башы менен таамай соккуну узата алган жок. Эгерде дагы гол киргенде ушул жерде анда 3 гол баш менен кирмек. Бул эми чыныгы позициялык аракет деп баалап билсек болчудай. Баш менен кирген голдорду. Да, классные атаки у нас проходят как раз-таки по флангам. И Ахлидин Исраилов еще раз подтвердил, что он умеет отдавать прекрасные передачи. Очень хороший пас был в сторону Бекджана Сагымбаева. И, конечно же, Бекджан вспомнил то, что он начинал как нападающий. Вообще Бекджан Сагымбаев является крайним нападающим, но Александр Крестинин использует Кайрата Джалбекулу и Бекджана Сагымбаева как крайних защитников. Передача в центр штрафной площади. Один совсем остался, один из игроков сборной Палестины, но благо мяч до него не доходит. Сагымбаев зажигает свечу над штрафной площадью Калыса Акималиева. Нельзя давать простор сопернику. Серия рикошетов, не было игры рукой. Муралим Ахмедов замешкался. Фархат Мусабеков. Далее мяч отбирает, и контратака может пройти у сборной Кыргызстана. Передача в сторону Мирлана Мурзаева. Прекрасен сегодня Мирлан Мурзаев. И смещается он в центр. Нужно забивать третий. Немножечко не хватило для Мирлана Мурзаева, чтобы пробить поворотом. Он оставил неудел нескольких игроков соперника и также голкипера, но пробить последний, то есть коснуться последнего мяча ему не хватило, наверное, сил. Очень много сил он потратил на то, чтобы вот так вот пройти двоих соперников. И голкипер был отыгран, но здесь, конечно же, в подкате очень здорово сумел сыграть 14-й номер сборной Палестины. И таким образом атака нашей команды сошла на нет. Если бы этот гол был забит, то Мирлан Мурзаев очередным великолепным мячом отметился бы в своей карьере. И, кажется, даже Мирлан Мурзаев не умеет забивать некрасиво. Ну и не сладко приходится игрокам сборной Палестины в этом матче. Как уже отмечал Нурсултан еще в первом тайме, несколько раз уже мы встречались с этой командой. Последний раз как раз-таки осенью 18, то есть зимой 18 года. Контрольная встреча была на территории Объединенных Арабских Эмиратов. Как раз-таки сборная Кыргызстана и сборная Палестины готовились к основному турниру Кубка Азии. Стандартное положение, нельзя пропускать, и удар следует по воротам. Калысбек Акималиев не успевал уже к мячу, взглядом он провожал мяч, но сфера прошла в сантиметрах от дальней штанги. Расслабляться никоим образом нельзя. Мы очень часто, уже несколько лет назад, и в рамках нашей топ-лиги, тогда еще топ-лиги, и в играх нашей национальной сборной неоднократно подчеркивали, что во втором тайме наши игроки любят расслабляться. Особенно если ведут по счету, и терять преимущество они очень любили. Но последние 2 сезона мы видим, что в плане физики и в плане выносливости наши игроки тоже растут. И это не может не радовать на самом деле. Ну и также с минуты 65-й, 70-й подседали в плане выносливости наших футболистов. Но этого не происходит. Еще один удар.
очень близок к тому, чтобы Турсунали Рустамов делать дубль, почему бы и нет, продолжить свою голевую серию. В 2 матчах подряд за нашу национальную сборную Турсунали Рустамов сумел отметиться забитыми мячами. И сразу же, конечно, вспоминается передача Ахлидина Исраилова на Мирлана Мурзаева, когда Мирлан Мурзаев забивал 3-й гол в ворота сборной Филиппин. Ошентип Рустамов жана Бекжан Сагынбаевтердин жараткан голунан соң азыр палестиналыктар акырындык менен демилгени колдоруна алышып, жол дегенде бир голду киргизүүгө өздөрүнүн аракетин көрүп баштады. Бул жерде топ палестиналык футболчудан чыккандыгын каптал калыс көрсөтүүдө. Мен так айта албайм. Евгений Бельский же Сергей Васютиндер экөөнүн бирөөсү, себеби каптал калыс милдетин дал ушул казакстандык 2 адис аркалап жаткан чагы. Ал эми башкы калыс да бир жолу белгилеп өтөбүз. Бул Казакстандын Караганда шаарынан келген Артем Кучин. Оюн эрежеси бузулду болгондо дагы орой мүнөздө Артем Кучин баарын тең мыкты деңгээлде көзөмөлдөп жаткан чагы. Биринчи таймда Сыдыков борбордук бөлүктү көзөмөлгө алган. Бүгүнкү күндө Ирандын чемпионатын ойноп жаткан экинчи бөлүктө Ислам Шамшиев көп убакыттан кийин курама командага кайтып келди. Тыныгуудан кийин Ислам Шамшиев өзүн канчалык деңгээлде мыкты көрсөтө алат, аны экинчи таймда көрөбүз. Ислам Шамшиев бир кездерде Кыргызстан курама командасынын капитаны дагы болуп жүргөн жайы бар. Андан сырткары Кыргызстан курама командасынын эң бир борбордук бөлүктөгү маанилүү оюнчуларынын бири болчу. Менин оюмча жаракатынан кийин деле ал курама командабызда ошол милдетти моюнда аркалайт деген ишенимибиз бар. Азыр болсо топтун жанында бул 9-номердеги чалуучу Тамер Сеям дарбазаганын узаткан тобу жана гол. Калысбек Акималиев бул жолу топту токтото алган жок. Палестина курама командасы эсеп сандарын кыскартып отурушат. Чындыгында моюнга алып коюш керек, Тамер Сеям бул жолу абдан кооз гол киргизди. Да, очень красивый мяч забивает сборная Палестины со стандарта, прям в угол. Еще раз посмотрим на повторе. Ошибки стенки никакой нет. А вот Калысбек Акималиев, конечно же, не смог бы, наверное, дотянуться до такого мяча. Мяч был послан почти в девятку. И винить кого-то из тех игроков, которые были в стенке, либо же голкипера, наверное, не стоит. Очень здорово пробил, на самом деле, 9-й номер сборной Палестины, Тамер Сеям. И не зря, наверное, он готовился, как Криштиану Роналду, к тому, чтобы пробить, но пробил он с левой ноги. Ну и тем не менее, сборная Кыргызстана была в атаке. Мирлан Мурзаев оказался в офсайде. Нужно нашим игрокам встрепенуться и забить еще один гол. Счет 3-1, это, конечно же, не 2-1. Если будет минимальная победа, все будут, конечно же, рады. И не зря мы отмечали, что этот матч не несет такой важности, как отборы на Кубок Азии, либо же на чемпионат мира. Но, тем не менее, как уже отмечал Нурсултан, в плане рейтинга FIFA, очень важно нашим игрокам одержать победу. Тем более при такой прекрасной поддержке, при такой прекрасной погоде и при родных трибунах. Тамерлан Газубаев отдает передачу направо. Кайрат Джигалбекулу смещается в центр. Мирлан Мурзаев. Любопытная передача. Далее следует Бекжан Сагынбаев. Смещается, видимо, и Сагынбаев, и Кайрат Джигалбекулу в центр. Может быть, что-то из наработок Пепа Гвардиолы усмотрел Александр Крестинин, потому что как раз-таки в футболе у Гвардиолы есть такое, что крайние защитники, они могут исполнять и центральных полузащитников. То есть крайние защитники, они постоянно смещаются в центр. Ну и в этом матче мы также видим и Сагынбаев, и Кайрат Джигалбекову не чураются такой работы, как работа в центре поля. Небольшая пауза в матче. Нарушение правил на чужой половине со стороны Ахлидина Исраилова. Ну и никуда не спешит капитан сборной Палестины. Это и понятно. Ну и замена. Да, Дилджан Абдрахманов появится на поле. И, кажется, вместо Ахлидина, то есть вместо Турсунали Рустамова. Да, вместо Турсунали Рустамова на поле появится
Адилжон Абдрахманов, еще один прекрасный футболист, многолетний лидер Ошского Алая. Ну, на данный момент Алай не выступает, и здесь тем временем чуть ли не пропускает второй гол наши игроки. 9-й номер сборной Палестины Тамир Саям очень активен во втором тайме. Ну и по 12-м номеру, как уже отмечалось, Адилжон Абдрахманов продолжает играть его уже вместо Турсуналы Рустама. Адилжан Абдрахманов чындыгында акыркы сезондо Алай командасынын лидер катары оюн алып барууда. Ошондуктан дагы жалгыз Алай командасынан ушул оюнчу курама командага чакырылгандыгын биз беттештин башында айтып өткөнбүз. Ильяс Алимов Нефчиге өтүп кеткен соң капитандык байламта дал ушул оюнчуга дагы берилгендигин унутпашыбыз керек. Азыр болсо жакшы мүмкүнчүлүк бар палестиналыктарда. Кыргыз коргоочулары ортодо тоскоолдукту жаратышты, бирок анткени менен палестиналыктар дарбазага сокку узатып жетишти. Акырындык менен демилгени алдырып койгондойбуз. Мындай оюн улана бере турган болсо, анда абал кыйындап кетиши мүмкүн. Азыр эле 2-2 болуп калганга өтө жакын барды эсеп. Андыктан Кыргызстан футболчулары 2 гол киргизгенден кийин бир аз сүйүнүштөн кийинби айтор өздөрүнчө бир учуп кетти окшойт. Кайра жерге түшүш керек, себеби Палестина курама командасы азыр өтө бир олуттуу жогорку деңгээлдеги оюнду көрсөтүп баштады. Кайрадан фол, кайрадан оюн эрежеси бузулду. Палестиналыктар 1 гол киргизгенден кийин байкасаңыздар кыргыз футболчулары көбүрөөк оюн эрежесин буза баштады. Бул болсо биздин футболчулар көбүрөөк эмоцияга алдыра баштады дегенди түшүндүрөт. Бир аз ушул ашыкча нерселерди жок кылып оюн көрсөтүү зарыл. Калысбек Акималиев туура кылды топко тийбестен. Абдшата командасынын дарбазачысы. Ал эми биз башта айтып өткөнбүз, эмне үчүн Валерий Кашуба, эмне үчүн Павел Матяш эмес, дал ушул Калыс Акималиев бүгүнкү беттеште талаага чыкты. Себеби бул дарбазачы чындыгында регулярдуу түрдө оюн практикасына ээ. Бул биринчиси. Экинчиси Кыргызстандагы мыкты дарбазачылардын бири. Анын үстүнө үчүнчүсү менин оюмча Калысбек Акималиев улуттук курама команданын катарында мындай мүмкүнчүлүккө ээ болууну көксөп келген. Азыр алыс каралыктан эмне кылганы бул? Сокку же көтөрүп берүүбү? Айтор түшүнүксүз бир окуя катталды. Биздин футболчулардын аткаруусунда жана эч нерсе болгон жок. Чыгарып берүү дагы дарбазага жакындаган жок. Соккуга тапкыр окшошподу. Борбордук бөлүктөн Абдрахманов тоо үчүн күрөштө мыкты. Шамшиев. Андан ары кайрадан биздин футболчулар чабуулга чыгышы мүмкүн. Мыкты пас. Одил Абдрахманов. Оң капталдан Одилжан Абдрахманов бул жолу өзүнүн бутуна өзү иленип натыйжада топту тарттырып койгондой көрүндү. Ага карабастан акшумкарлар чабуулду али токтотпойт. Эсиңиздерде болсо Азия кубогунда Кыргызстан курама командасы кызыл формада, негизги форма катары кызыл форманы тандап алган болчу. Алыс каралыктан узатылган сокку тосмо өз ордунда. Ал эми бүгүнкү беттеште мына негизги форма катары ак түстө ойноп жаткан чагы. Бул биздин үйүбүздө болуп жаткан соң Кыргызстан курама командасы өзү тандайт. Кайсы формада ойнойт, резервдикпи же коноктогу тарагы биринчи форма менен ойнойбу деп. Кыргызстан курама командасы ак форманы тандап алган экен. Азыр борбордук бөлүккө чыгарылган пас. Бизде дагы Россияныкындай бир абал пайда болууда форма боюнча. Барыңыздар жакшы билесиздер, Россияда дагы түшүнүксүз жагдай орун алып келет. Мисалы Бразилияны билебиз, алар сары түстө ойношот, сары жашыл түстө. Негизги формасы эч качан өзгөргөн эмес. Азыр офсайд абалы бар. Мирлан Мурзаев чабуулга бара албайт. Аргентинаныкы асман көк түстүү ак жана кара форма, Испанияныкы кызыл көк дегенде. Ал эми Орусияныкы кээде ак болуп калат, кээде көк болуп калат. Кыргызстандыкы дагы негизги форма ушундай. Бир формага биз токтоло электейбиз. Кээде
кааласак ак форма менен ойнойбуз, кааласак кызыл форма менен. Бул менин оюмча кайсы бир деңгээлде түшүнүксүз жагдай, себеби дүйнөнүн эң мыкты денилген курама командалары бир түстүү формага негизинен бир түскө басым жасап, ошол нерсени дайыма колдонуп келишет. Мисалы Германия ак түстө, дагы кимди айтсак болот, Англия ак түстө дегендей. Азыр болсо топ менен кыргызстандык футболчулар сол капталга чыгарылган пас, бирок бул ирет Муралимжан Ахмедовдон таптакыр эле алыс калды топ. Андан ары палестиналыктар азыр өздөрүнүн чабуулуна барышы мүмкүн. Негизинен палестиналыктар ар дайым кызыл форма менен ойношот. Эми негизги формасы катары. Чабуулга чыгууга мүмкүнчүлүк бар эле, бирок темилгени тартырып койдук. Анткени менен палестиналык оюнчунун өзүнүн катачылыгы. Темирлан Козубаев батыраак пасты бериш керек, себеби ага каршы кысым бар. Жана алдыга чыгарылган пас Мирлан Мурзаев. Мирлан Мурзаевке кайра өзүнө берсе болмок менин оюмча. Ахмедов, бирок андай болбоду. Тем временем 66-я минута встречи. Успокоилась немного игра после того, как палестинцы забили свой первый мяч. Было очень опасно у наших ворот, но эта активность уже прошла. Теперь более такой спокойный позиционный футбол пытаются показывать команды. Зачастую мяч держится у игроков нашей сборной. Ахмедин Исраилов сыграл направо. Хайрат Жиргалбекулу смещается в центр снова. Классная передача! Ну и никто не смог поддержать в этом эпизоде Одилжона Абдрахманова. Очень классно он открывался и не менее классную передачу в сторону него отдавал Хайрат Джиргалбекулу, но поддержки должна эта атака со стороны других атакующих футболистов нашей команды не получила. Мирлан Мурзаев, Одилжон Абдрахманов и Муралим Ахмедов составляют сейчас атакующую тройку нашей команды. Палестина атакует, неточная передача, но тем не менее мяч остается у палестинцев. Мяч уже в штрафной площади и удар следует по воротам. Очень опасно атакуют палестинцы. Ну и большими силами атакует Палестина. А это шанс для наших футболистов убежать в опасную контратаку. Благо есть скоростные футболисты у нас впереди, тот же Абдрахманов и Мирлан Мурзаев. Могут очень здорово убежать от медлительных защитников палестинцев. Но пока мы этого не увидели. Калысбек Акималиев у мяча тем временем. Да, Калыс Акималиев сейчас имеет постоянную игровую практику. И в этом сезоне он не травмируется, что очень здорово. И именно из-за этого Александр Крестинин, кажется, поставил ворота Акималиева. Хотя и Валерий Кашуба, и Павел Матяш в рамках нашей кыргызской премьер-лиги играют за Дордой. Но Валерий Кашуба уже возрастной, и травмы, конечно, Валеру не жалеют. Еще одна атака сборной Кыргызстана не получается. Не понимают пока друг друга. Особенно игроки, играющие на правом фланге. Тот же Ахмедин Исраилов, либо же Одилжон Абдрахманов. Но последние несколько минут мы видим, атаки нашей сборной получаются как раз-таки именно по правому краю. И это, наверное, следствие того, что свежий Одилжон Абдрахманов появился на поле. Тем временем палестинцы мяч контролируют. Сразу несколько игроков нашей команды идут в прессинг. Оставляет свою позицию Бекжан Сагымбаев. На его позицию оттягивается Фархат Мусабеков. Сагымбаев очень здорово стелится он в подкате. Следует отбор. Фархат Мусабеков. Передача следует на правый фланг. Нарушает против него правила. С мячом уже расстался Фархат Мусабеков. Но, тем не менее, шестой номер сборной Палестины не сумел вовремя остановиться и свалил на нашим футболистах. Айтам Хайраллах под шестым номером. Ну и тем временем долгое время мяч держится у игроков нашей команды. Насчет формы, прозвище, как вы знаете, у нашей команды Ахшумкар, белые соколы. Еще одна передача. Мяч не доходит до
Ахмедова, но тем не менее бьет по воротам Мирлан Мурзаев. Мяч, то есть удар был заблокирован. Еще одна атака должна пройти у нашей команды. Адилжан Абдрахманов, Ахлидин Исраилов. Очень хорошая такая связка Исраилова и Абдрахмана. Ну а здесь Ислам Шамшиев ошибается. Непонятно, что он пытался сделать этой передаче. Сразу два игрока перед ними находились. Ну и спокойно нужно отыграть на голкипера. Талза Кемалиев. Классная передача. Посмотрите на Фархата Мусабекова. Нет Ислама Шамшиева. Совсем один остался Ислам Шамшиев в центре. И видно, что возвращаться игрокам сборной Палестины уже трудно после атак. И этим нужно пользоваться. Мирлан Мурзаев очень старается. Впереди один. Ахмедов. Удар Мурзаева. Сразу два игрока стелятся в подкате. И максимум из этой атаки выжимает Мирлан Мурзаев. Отдает полностью себя Мирлан в этом матче, как и всегда. Мирлан Мурзаевта кайрадан эле жакшы мүмкүнчүлүк бар болчу. Ал учурда Элмардан Шукуров оюнга чыгууга даярданууда. Албетте дебют эмес. Улуттук курама командага Элмарданга. Бирок канткен учурда дагы бул талаада ойноо Шукуров үчүн өтө маанилүү. Жаштар курама командасынын катарында ойноп жүргөн улуттук курама команда деген бул өзүнчө. Келиңиздер буштан чыгарып берүүгө ортоктош бололу. Ахледин Исраилов талааны таштап кетет. Алимордон Шукуров, Абшата командасының жарым коргоочусу. Талаага чыккан мезгили кыргыз футболунун келечеги буюрса. Албетте Шукуров сыяктуу жаш футболчуларыбыз Кудайга шүгүр. Азыр эми буштан чыгарып берүүгө ортоктош бололу. 6 алмаштыруу жасоого мүмкүнчүлүк бар. Бул жоого ылайык ФИФАнын жоосу ушундай. Ал эми контролдук беттиштерде ал каалаганча алмаштырууну жасай алат. Ал эми ФИФАнын алкагындагы жолдоштук беттиштерде 6 алмаштыруу бул максимум. Буштан көтөрүлгөн пас жана эч ким борбордон табылбады. Дагы бир сокку орун алышы мүмкүн. Жакшы сокку, бирок бул ирет палестиналыктар өздөрүнүн дарбазасын жакшы эле кайтарышты. Буштан чыгарууга ортоктош болобуз. Мен чын айтышым керек, буга чейин ким сокку узаткандыгын жакшы байкой калдым. Сокку узатып эле качып кетти. Фархат болушу мүмкүн, Шукуров болушу мүмкүн. Буштан чыгарып берүү. Нуралимжан Ахмедов топтун жанында. Нуралимжан бул рет жакшы эле чыгарды эле. Кайрадан анын көтөргөн пасы бар жана буштан чыгарып берүү уланат. Негизден Кыргызстан курама командасы, урматтуу мекендештер, статистика боюнча өтө көп буштан чыгарып берүүнү жасайт. Мен билишимче Кыргызстан менен ошол жадагы Австралия ойногон беттешти дагы биздин футболчулар 7 же 8 буштан чыгарып берүүнү жасаган. Бул албетте нормадан дагы көбүрөөк десек жаңылбайбыз. Топ азыр биздин футболчуларыбызда. Элмардан Шукуров. Шукуров кайрадан борбордук топты жасайт. Жана бул жерде палестиналык футболчулар бир аз ыксыз ойноп кеткенде. Антон Землянухин жөнүндө айта турган болсок, Антон Землянухин дагы бир кыргыз футболунун көрүнүктүү өкүлү. Ал дагы жаракатына байланыштуу бүгүн талаада жок. Азыр болсо чабуул уланат, батыраак пас бериш керек болчу. Биз билебиз го, Бактыяр Дүйшөбеков Месси эмес. Алдында эки атаандашы турат. Өнөктөштөрү ачылууда, пас берип, андан кийин оюнду улантса, мен оюмча жакшы болмок, бирок жакшы тартып алуу азыр биздин футболчуларыбыз. Тагыраагы Муралимжан Ахмедов өтө жакшы тартып алды топту. Муралимжан чындыгында прогресс бар бул футболчуда. Салыштырмалуу былтыркы жылкыга салыштырып айта турган болсок, былтыр курама командага чакырылган менен бул футболчу жөн эле чакырылып жүргөн, жаракат бар болчу биринчиден. Өзүнүн сөзүнөн, өзүнүн оозунан дагы укканбыз. Ошол Азия кубогунун алкагында ал жаракатына байланыштуу эч кандай оюнга чыга алган эмес. Азыр 12 номердеги оюнчу Махмуд Али Висат аттуу оюнчу талаага чыкты. Палестина курама командасынан Элмардан Шукуров класс көрсөтүүдө. Жакшы. Шамшиев, Шукуров. Топ бизде калабы же палестиналыктарда?
Қазақстандық қалыстар тобы топты палестиналықтарға қалтыруда. Біз еш нәрсе дей албайбыз. Алардың шешімі барынан өйде тұрады. Қалыстың шешімі барынан өйде тұрады. Әме аны бары сіле жақшы білесіз. Қайрадан алдыға шығарылған пас. Акималиев бұл жерде әлбетте топқа жетмек, бірақ топқа жетуінің ешқандай маанилүүлүгү жок болчу. Ошого байланыштуу ал секирип атаандашын жаздырып койгондугун көрдүк. Жөнөкөй тили менен айтканда алдап койгондугун көрдүк. Акималиев азыр топту кайрадан алыска чыгарат. Негизинен биз күткөнбүз Азия кубогуна, Бириккен Араб Эмираттарына 3-чү дарбазачы иретинде Кутман Кадырбеков эмес, Калысбек Акималиев барат. Бирок эмнегедир Александр Кристинин Акималиевтин ордуна Кадырбековду тандап алган. Мен билбейм, Акималиев кандай беттеш көрсөтмөк Азия кубогунда. Бирок Кадырбековдун алып барган оюну көрөрмандарга жакты. Бул эң башкысы. Да, Кутман Кадырбеков успел за один турнир превратиться из Кутмана в Кутмана. И, конечно, его выступление запомнилось нашим болельщикам. 76-я минута встречи. Игроки сборной Палестины отвели немного игру от своих ворот. Ну и наши игроки минут 10 очень рьяно атаковали ворота соперника. Не удалось забить, к сожалению. Но впереди есть еще время, и хотелось бы, чтобы этим временем воспользовались такие футболисты, как Шукуров, Абдрахманов, либо же Шамшиев. Три игрока, которые появились на поле во втором тайме. Про Алимардона Шукурова, конечно, нужно его выделять отдельно. Очень хороший футболист, талантливый. Уже очень долгое время он находится в поле зрения специалистов в нашей стране. Воспитанник Канской футбольной школы, то есть Абдышаты. И нужно, наверное, вспомнить такой эпизод. Довелось мне играть против него, против его команды, против молодежной команды Абдышаты. И, конечно, он на поле был самым ярким футболистом. Ему тогда было лет 16, а нам было по 25 лет. И возил он нас, конечно, не по-детски. И этим он, конечно же, запомнился. В той встрече с того времени уже прошло несколько лет. И сейчас мы видим, что Алимардон Шукуров дорос до игрока национальной сборной. Еще одна замена в составе у соперников. Появляется на поле игрок под 3-м номером Шади Шабан. Ну и встреча у нас продолжается. Есть еще время, примерно 15 минут. Ну и проседать нашим игрокам никоим образом нельзя. Если же сборная Кыргызстана пропустит в последние минуты, то нам снова придется вспоминать те времена, когда наша команда показывала совсем безвольную игру. И, конечно, не хотелось бы возвращаться к тем временам, когда мы играли с такими командами, как Макао, Мьянма, Бруней, Бутан в ничью, либо же проигрывали. Кстати, совсем недавно стартовали уже матчи отбора на Кубок Азии следующий, ну и на чемпионат мира. Благо, наша команда не стартовала так рано, потому что рейтинг у нашей команды будет повыше, нежели у таких команд, как Бутан, Мьянма, Непал, либо же Монголия. Фархат Мусабеков в центре. Мяч придержал, дабы другие игроки нашей команды подтянулись к этой атаке. Адилджон Абдрахманов, видим, не сумел мячом должным образом распорядиться. Бекджан Сагымбаев. Ислам Шамшиев. Длинная передача направо. Адилджон Абдрахманов. Фархат Мусабеков. Поспешил Мусабеков. Было нарушение. Но, тем не менее, мяч остается у наших футболистов. Алимардон Шукуров до конца боролся за мяч. Свалили молодого Алимардона. Но арбитр находился совсем рядом. Последние несколько минут арбитр из Казахстана, видим, дает бороться нашему, то есть дает бороться игрокам на поле, и это добавляет страсти. Каждый эпизод наши болельщики встречают очень рьяно и громко. И это тоже дает такую футбольную атмосферу. На самом деле можно позавидовать тем зрителям, которые находятся на трибунах. Прекрасная атмосфера царит у нас на поле. Ну и Гульджигит Аллакулов появится у нас на поле. Жалко, что всего лишь на 10 минут, но и для дебютанта это тоже неплохо.
Надеемся, это появление Гульжигит Алыкулова останется в истории. В будущем мы с очень большой радостью будем вспоминать первое появление Гульжигит Алыкулова в взрослой команде нашей сборной. Буйруса Гүлжигит Алыкулов жакшы оюн көрсөтөт. Азыр болсо борбордук бөлкө чыгарылган пас абайлаш керек. Палестиналыктар экинчи кабатта жакшы ойношот. Дагы бир сокку узатылды, дагы бир сокку. Кооз голбу, жөнөкөй голбу, таптакыр катачылыктан кийин киргизилген голбу, эч нерсесинин кереги жок бизге азыр. Палестиналыктардан албетте. Алмаштыруу 15-номердеги Муралимжан Ахмедов талааны таштап кетет. Рахмат Муралимжанга, бүгүн жакшы оюн көрсөттү. Физикалык жактан мыкты калыпта экендигин биз байкай алдык. Мен оюнча Дордой командасы АФК кубогунда дагы аракетин көрөт. Тайпада эки жеңилүүгө карабай азырынча мүмкүнчүлүк бар. Гүлжигит Алыкуловдун дебюту улуттук курама командага албетте футболчу үчүн эң маанилүү учур. Гүлжигит Алыкулов, урматтуу мекендештер, кимде ким билбесе маалымат ретинде айтып коюшубуз керек. Кыргыз элинин эң бир таланттуу өнөрпоздорунун бири, куудулдарынын бири Жаныбек Алыкуловдун, маркум Жаныбек Алыкуловдун уулу, кичи уулу футбол боюнча Кыргызстан курама командасынын катарына кирип оюн алып барууда. Азыр болсо топту тартып алып өтө жогорку деңгээлде батыраак пас бериш керек. Мирлан Мурзаев кечен кетүүдө бирок өзү сокку узатат. Ай-ай-ай. Мирлан Мурзаев түшүнүүдөбүз. Мирланды өзү гол киргизгиси келүүдө. Өзү гол киргизсе жакшыраак болмок. Бирок жанындагы өнөктөштөрүнө пас берсе дагы жакшы болот беле деген ой бар. Biz Мирлан Мурзаевдин аракеттерин эч качан унутпайбыз. Анын голдору, өзгөчө кооз голдору, урматтуу мекендештер. Топту тартып алуу өтө жакшы, активдүү оюн көрсөтүүдө азырынча Гүлжигит. Жакшы, точун күрөш. Оңой эле палестиналыктар топту бизге берип койду, бирок андан ары Фархат Мусабеков чабуулду өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк таба албады. Кайрадан оң каптал аркылуу жүрүш. Бекжан алыш керек. Жакшы. Макей Бекжан Сагынбаев. Латералдын кызматын жогорку деңгээлде аткарууда. Бекжанга чейин бул кызматты Авазбек Откеев аткарып келгендигин дагы жакшы билебиз. Андан сырткары бул флангда, тагыраагы ушул флангда Валерий Кичин ойногон Кыргызстан курама командасынын бүгүнкү күндөгү эң бир жылдыздуу оюнчусу. Валерий Кичин эң кымбат оюнчусу. Трансфермаркетте бул оюнчуну азыр Валерий Кичинди $1 миллион, 1 миллион евродон кымбатыраак баалап жаткан учуру. Балким Кичиндин али кымбаттаганын дагы көрөбүз. Топ үчүн күрөш. Борбордук бөлүккө чыгарылган пас абайлаш керек. Өтө кооптуу учур болду. Ай-ай-ай. Бизге бул жолу Кудай жардам берди. Чындыгында палестиналык оюнчу 15-номердеги Одай Дабах бул жолу топту эмес өзү кирип кеткени жакшы болду. Азыр кайрадан чыгарылган пас. Коргоочулар ордунда. Жана топту алыш керек. Жакшы, топту дароо эле чыгарды. Мирлан Мурзаев бар алдыда. Бираз ыңгайсыз абал. Мирлан Мурзаев эмес, Гүлжигит Алыкулов экен көрсө. Неман командасынын оюнчусу. Беларусь чемпионатындагы Беларусь командасы менен 3 жылдык контракт түздү. Бул кыргыз футболчуларынан Беларусь чемпионатында ойногон мен билгенден биринчи футболчу. Себеби буга чейин 2 кыргызстандык оюнчу Икрамжан Умаров жана ошондой эле Бактияр Дүйшөбековдор Крумкачы аттуу клуб менен контракт түзүшкөн, бирок тилекке каршы бир дагы оюнду алар негизги курамда Беларусь чемпионатында өткөргөн эмес. Негизги курамда эле эмес, таптакыр өткөргөн эмес, бир дагы өттү. Ошондуктан Гүлжигит Алыкулов Белоруссия чемпионатындагы алгачкы кыргыз футболчусу деп айтсам дагы жаңылбайм. Азыр жакшы мүмкүнчүлүк бар палестиналыктарда, бирок
Кыргыз футболчулары жакшы коргонуш керек. Топтон эле алдырышты. Кайсы деңгээлде Талаа дагы бизге жардам берип жаткандай азыр. Жакшы пас, батыраак пас берип коюш керек. Гүлжигит Алыкулов, Мирлан Мурзаев офсайдтан чыкса болмок. Офсайдта тургандыгы ой, Сарайып кагаз Кана Сарайып кагаз. Мейли, чабыл бүткөндөн кийин берет. Калыс менин оюмча эске алып койду деген ойдомун. Гүлжигит Алыкуловдун ден соолугу жакшы болсо болгону, бирок Гүлжигит Алыкулов тажрыйбаны күчтөнткөндүгү көрүнүп турат. Андрей Артем Кучин Сарайып кагаз жөнүндө ойлонуп деле койгон жок. Билбейм, балким таптакыр Сарайып кагазы жоктур. Ал жерде бирок потенциалдуу чабуул бар болчу. Алдыга арттагы өнөктөш менен пас алмашса, алдыга чыгууга мүмкүнчүлүк жакшы эле. Палестиналыктар азыр артта келе жаткандыгына байланыштуу көбүрөөк чабуулга ыктап ойнолуп барышууда. Алдыга чыгарылган пас абайлаш керек. Ой. Сыртка кетти. Жай Калысбек Акмалиевдин колуна тийди. Каерге тийди? Кыскасы азыр топ бир жерге тийип өттү. Көрсө таблого экен, жардамалык таблого. Жаңылбасам. Бар тең жайында оюнду улантуу зарыл. 86-мүнөткө келип жеттик. Кыргызстан курама командасы азырынча 2-1 эсебинде алдыда, бирок буну менен биз жеңдик деп мен айта албайм. Себеби ортодо бир гана топ айырма бар. Ал айырманы палестиналыктар кез келген секундада жок кылып коюшу мүмкүн. Да, тем более, если будут давать такой простор соперникам, как в предыдущей атаке, два игрока сборной Палестины выбегали на Тамерлана Козыбаева и могли наказать. Да, есть ошибки, есть над чем работать, ну и такие матчи даются именно для того, чтобы эти ошибки увидеть. Надеемся, что Александр Крестинин сделает определенные выводы после этой встречи, как бы эта встреча не закончилась. Ну и еще один дебютант должен появиться на поле. Александр Мищенко, еще один игрок Дордоя, игрок, который переквалифицировался в крайнего защитника из центрального полузащитника. Еще одна атака сборной Палестины. Почему, ведя в счете, игроки сборной Кыргызстана большими силами идут вперед, непонятно. Да, я понимаю, что хотят забить. Да, абсолютно все хотят забить, даже Калысбек Акималиев, конечно же, хочет забить при родных трибунах, но забить одно, а вот пропустить это уже совсем другое. На последних минутах, тем более. Ну и опасный стандарт. 9-й номер сборной Палестины Тамер Сеям умеет пробивать. И также, видимо, он находится у мяча. Тем более он игрок, обладающий левой ногой. И с этой позиции, с левой ноги закрутить можно. Посмотрим. Тамер Сеям близок к дублю. Ну и до ворот примерно такое же расстояние, как было в моменте с первым пропущенным мячом со стороны Калыса Акималиева. Готовится замена, пока арбитр не дает согласия, и Александр Мищенко ожидает сигнала арбитра. После этого стандарта, может быть, будет замена. Гудят трибуны. Сеям разгоняется, бьет, рикошет и угловой. Игроки сборной Палестины бегут к голкиперу, то есть к арбитру, наверное, говоря о том, что мяч попал в руку. Да, кажется, будет пенальти. Да, пенальти назначает главный арбитр. Мирлана Мурзаева нам показывают. Может быть, все-таки мяч попал в руку Мурзаеву. Вот так вот, друзья. Счет был 2-0. Счет стал 2-1, и сейчас может стать счет 2-2. Капитан сборной Палестины под 15 номером сам решается на этот стандарт. Ну а мы посмотрим, удастся ли ему забить. Так, разбег, удар, и еще 2-2. Прям по центру очень сильно пробивает Дабах. И таким образом счет становится 2-2. Настоящий товарищеский матч мы с вами наблюдаем. Эсеп сандары 2-2, палестиналыктар эсеп сандарын теңеп кетти. Одай Дабах, чындыгында Одай Дабахта бүгүн гол киргизүү мүмкүнчүлүгү болгон, буга чейин деле ал ошол мүмкүнчүлүктү мына соңунда колдонду. Эмне дейбиз? Гол
футбол эрежесинен кийин кирди. Футбол эрежеси ушундай, пенальти берилет, эгерде пенальти берилиш керек болсо. Эми Кыргызстан құрама командасынан гол күтүп калабыз. Азыр Мишенко жаңадан талайга чыккан оюнчу. Жаш оюнчуларыбыздан үмүт кылабыз. Батыраак пас бериш керек, жетишпей калды бул ирет. Мирлан Мурзаев кетирген катасын балким жууш үчүн алдыга барышы мүмкүн. Бекжан Сагынбаев бүгүн жакшы ишти аркалады. Бирок Александр Мишенко жаңы күч, жаңы жүз дегенде кыргыз футболунун келечеги сөзсүз түрдө азыр мыкты оюнду көрсөтөт деген ниеттебиз. Ал эми эсеп сандарынын теңелип калышы биздин футбол үчүн бул трагедия эмес, урматтуу мекендештер. Баарын тең жакшы туура ойдо кабыл алышыбыз керек. 4 мүнөт убакытты кош берди. Артем Кучин жана бул убакытта буюрса биздин футболчуларыбыз бир гол киргизгенге жетишет деген оюбуз бар. 4 мүнөт убакыт аз, бирок 4 эмес секундада киргизет голду, урматтуу мекендештер. Андыктан мүмкүнчүлүк али бар. Топ палестиналыктарда калган экен. Эң башкысы палестиналыктар киргизип кетпесе экен. Биздин коркконубуз ошол. Буга чейин болгон беттеште дагы Кыргызстан бир эсебинде тең чыккан. Балким эрк, мүнөз кыргыз футболчуларында жоктур. Балким эрк эмес, бул жерде башкы маселе физикалык даярдык болушу дагы мүмкүн. Эми экинчиси чындыкка жакыныраак, биринчиси менен айыптагым келбейт. Кыргызстан футболчулары өздөрүнүн эркин ар качан көрсөтүп келет. Анын бир далили Бириккен Араб Эмираттары менен болгон беттеш Азия кубогунда биз анда өтө талаштуу коюлган пенальтинин натыйжасында жеңилип калганбыз. Негизинен акыркы секундаларга чейин биздин футболчуларыбыз алдыга барып ойногон. Азыр ошондой оюнду көргүбүз келүүдө, бирок прессингтен, басымдан, кысымдан азырынча Акшумкарлар чыга албай жаткан чагы. Да, не стоит забывать, что это товарищеская встреча, но тем не менее, согласен я с Нурсултаном, хотелось бы увидеть победу. Гульжигит Алыкулов. Мяч держит очень здорово Мирлан Мурзаев. Александр Мищенко. Есть мягкий заброс. Да бах, очень здорово играет на втором этаже. Атака продолжается. Ислам Шамшиев на подборе. Александр Мищенко. Передача в сторону Мурзаева. Алыкулов, Мурзаев. Алыкулов был готов пробивать поворотом. Он это умеет делать с дальней дистанции. Очень хороший удар имеется у Алыкулова, но возможностей у Гульжигита для того, чтобы пробить, пока что не было. Есть еще время. 1,5 минуты. И в подкате очень грубо играет соперник на самом деле против Алимардона Шукурова. Но арбитр молчит. Арбитр дает играть. Ну и не посмотрели мы на повторе, было ли попадание в руку. Потому что бывают такие эпизоды, когда арбитры ошибаются. И очень часто в футболе такое бывает. Бирок Но... болгон окшойт. Да, скорее всего, было. По реакции... Да, по реакции игроков нашей команды, скорее всего, было попадание в руку, никто не спорил. Ну и также по реакции Мирлана Мурзаева было все заметно. Ислам Шамшиев играет на Алыкулова. Александр Мищенко. Не спешат игроки сборной Кыргызстана. Бахтияр Дүйшөбеков, Тамирлан Газубаев. 45 секунд. Адилжон Абдрахманов на правом фланге. Финты. Не нужны пока что эти финты. Нужно идти в атаку, дабы порадовать публику, дабы отблагодарить болельщиков нашей сборной. Ислам Шамшиев снова играет направо. Адилжон Абдрахманов, Алимардон Шукуров. Ну и сегодня игроки сборной Палестины также отдают полностью себя отдают в этом матче. Стелятся они в подкатах. Офсайд. Офсайд у Алимардона Шукурова. Ну что ж, хочется сказать, в этой встрече увидели мы дебютантов, увидели, что будущее нашей национальной сборной как раз-таки в ногах у таких футболистов, как Алыкулов, ну и у других молодых футболистов. Друзья, матч у нас завершается. Это не поражение, это всего лишь ничья.
в настоящую волю показали и наши соперники. Их также нужно отблагодарить за эту встречу. Прекрасный футбол мы увидели в исполнении сборной Кыргызстана и сборной Палестины. Благо, есть над чем работать. И мы надеемся, что тренерский штаб нашей сборной сделает правильные выводы к старту отбора на чемпионат мира и также на Кубок Азии. Урматтуу мекендештер, ошентип эсеп сандары теңелип жыйынтыкталды беттеш. Албетте бул жеңилүү эмес. Биз бул оюн менен кайсы бир деңгээлде макул болсок деле болот. Мындай жыйынтык менен Кыргызстан оюнчулары эң башкысы өздөрүнүн спорттук деңгээлин көрсөтүштү. Мен оюмча жогорку деңгээлде. Бардык футболчуларыбыз мыкты оюн көрсөттү. Палестиналыктар дагы жакшы оюнчулар экендигин биз унутпашыбыз керек. Аким Алиевден баштап баары тең. Биз ыраазычылык билдиребиз оюнчуларга. Ал эми жеңиштер буйруса расмий беттештерде болот деген ниетибиз бар. Ал эми урматтуу мекендештер, эч кандай капачылык болбосун сиздерде. Бул болгон жолдоштук беттеш. Балким акырында биз сыйлап койдук бир аз. Кыргыз эли, меймандос эл дегенде. Кийинки беттештердин кезишкенче дейли. Кызматыңыздарда микрофондо мен Нурсултан Турузбеков, кесиптешим Аклик Жанчиев экөөбүз болдук. Ал эми башкы режиссер Элдер Альчиев башында турган тартуучу топко дагы биз өз кезегинде рахмат айтып өтөбүз. Коштошобуз демек, бар болуңуздар. Кийинки беттештердин кезишкенче аман болуңуздар.